Ассалому алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу достор, кандайсыздар? Бүгүн сиздер менен араб тилинен Муалим Сани китебинен жаңы тамга өтөбүз. Бул сабакты өткөнгө чейин адатынча сиздерге лайк басып, комментарий жазып, катталып, бизди колдоп кетиңиздер. Бүгүн өтө турган тамгабыз бул дод тамгасы, дод. Эми мурунку сабактагы тамгаларды бир сыйра кайталап кетели, кайсы тамгаларды өткөнбүз. Эң биринчи сабактарда биз алифтен баштаганбыз, бул а деп окулат. Ро, за, мим, та, нун, я, ба, каф, лам, вау, ха, фа, коф, шин, син, са, сод, то, жим, хо, ха, гойн, айн, дал. Эми бүгүнкү өтө турган тамгабыз бул дод тамгасы. Бул жоон тамга. Бул тамганы айтыш үчүн могу эки тиштин үстүнө, таңдайына тилибиздин эки четин коебуз. Дод, до, до. Произношение дод, жоон болот. Бул до а менен келгенде, то есть фатха менен келгенде, биз муну о кылып окуйбуз. Дод, до. Түшүнүктүү болду э? Бул могу үстүндөгү далга эле окшош, ошонун эле дод, жоону дод. А менен келгенде о кылып окуйбуз. До, до, до. И менен келгенде, касра менен келгенде, ды, ыга жакындатып айтабыз. Ду, ду. Дод тамгасы өзүнөн алдыңкы жана өзүнөн кийинки тамгаларга кошулуп, уланып жазыла берет. Биринчиси, бул жерде сөздүн башында дой фу деп жазылды. Дой а менен келген үчүн о кылып окуйдук. Дой фу. Ад лю, ад. Далда, доддо сүкүн турат. Ад лю. Айынды болсо а деп чыгарасыздар да, жөн эле а дебейбиз, а деп бир аз тамак кысып коюңуздар э. Ад, ад лю, адлю. Дод тамгасы сүкүн менен келгенде муну жоон кылып токтойбуз. Адлю. Лю кадимки эле жумшак болуп окулат. Адлю. Дахбо, дахбо. Дах, ортодогу жумшак ха. Дахбо. Дабто, дабто. Б тамгасыны даб деп бны чыгарабыз, анан ту. Дафу, дафу. Айындын үстүндө сүкүн. Дафу. Арду, арду. Айын тамгасы башындагы ар, токтодук. Д, арду. Бул жерде у көрүнбөй калыптыр. Арду. Кийинкиси мадрибу. Р тамгасы касра менен келген үчүн мадрибу, ри жумшак. Мадрибу, мадрибу, мадрибу. Мидробу, мидробу. Р тамгасы фатха менен келген үчүн робу деп жоон окулдук. Мидробу. Идрибу, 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 идрибу. Ри жумшак окулду, касра менен келди. Идрибу. Тадрибу, тадри. Бул жерде дагы касра менен келди р. Тадрибу жумшак. Адрибу, адрибу, адрибу. Иддораба, иддораба. Торо экөө тең жоон окулат. Иддораба, то жоон болот. Иддораба. يضطرب، يضطرب. То жоон болот, фатха менен келди. Ри жумшак окулат, себеби р тамгасынын астына и келгенде жумшак окулат. يضطرب. استضعف، استضعف، استضعف. يستضعف، يستضعف. Мына ортодо турган бул айн тамгасы. يستضعف. Эми бул тамгалардын баарына үч сыйрадан кайталап чыгайлы. До, ды, ду. ضيف، ضيف، ضيف. عدل، عدل، عدل. ضحب، ضحب، ضحب. ضبط، ضبط، ضبط. ضعف، ضعف، ضعف. أرض، أرض، أرض. مضرب، مضرب، مضرب. مضرب، مضرب، مضرب. اضرب، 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 اضرب. تضرب، تضرب، تضرب. أضرب، أضرب، أضرب. اضطرب، اضطرب، اضطرب. يضطرب، يضطرب، يضطرب. استضعف، استضعف، استضعف. يستضعف، يستضعف، يستضعف. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Жакын досторуңуз менен бөлүшүп, биздин каналыбызга катталып, плюс же лайк белгисин калтырып, комментарий жазып колдоп кетиңиздер. Кийинки сабактан көрүшкөнчө, ассалам алейкум рахматуллахи баракатух.